дагы айрым митингдерде дагы сизге колдоо сөзүбүздү айтып турдук. Сиз аны жакшы билесиз. Билем, уктум, баарын көрүп турдум. Рахмат сизге. Ошол убакта сиз жакшы колдоп бердиңиз. Ошол убакта сизди колдогондорду мындай чырак менен издеп табыштагы мүмкүн эмес эле. Туура. Бүгүн сиз бийликтесиз. Бүгүн биз сизге кемчиликтерди ачык айтып, ката кетирсеңиз көзүңүзгө сайып көрсөтүп турушубуз керек. Туура. Оппозиция сөзсүз керек. Сын айтып койгон адамдарды, угунтуктагандардын тагдыры эмне болду билесиз. Ошондуктан сиз парламентте сөзсүз оппозиция болуш керек, саясий күчтөрдө оппозиция болуш керек. Эгерде сиз жакшы иштеп атсаңыз, туура нерсе жасап атсаңыз, күчтүү адамдарды, кадрларды алып келсеңиз, реформа жүргүзүп, адилеттүүлүктү орнотуп, өлкөдө бир өнүгүү кылсаңыз, биз сизди кош колдоп, кубаттаганга даярбыз. Колубуздан келишинче жардам бергенге даярбыз. Кайсы маселе болбосун, эмне колубуздан келсе. Бирок сиз эгерде кемчилик кетирсеңиз, биз аны ачык айтып, сындап турушубуз керек. Мактап сизди жардан ары түртүп жибергендерден абайлашыңыз керек. Тескерисинче, бизге окшоп айрым учурда кемчилик болсо, айтып тургандар менен консенсуска келип, алар менен диалог кылып турасыз деп мен ишенем. Туура. Калың катмар эл сизди колдоп атат. Мына көчөдө кылкылдап эл турат. Региондордо бардык жерде сизге колдоо жакшы. Муну баарындай моюнга алышыбыз керек. Стабилдүүлүк үчүн биз сизди колдоп беребиз азыр. Бирок айрым депутаттардын айтканы туура. Мына кече спикерди шайладык, 60тан ашуун депутат болду. 80ден ашуун жалпысы. 60тан ашуун депутат ушул жерде турду. Кадимкидей добуш берди. Мына бүгүн сиз дагы 60тан ашуун депутат келди. Кворум болду. Легитимдүү премьер-министр мына эми болосуз. Биз ошол оюбуздан кайтпайбыз. Стабилдүүлүк үчүн, өлкөдө ар кандай башаламалыктарга жол бербеш үчүн бүгүн биз сизди колдоп берүүнү баарыбыз чечтик. Ошол эле убакта көчөгө 20 миң деген жаштар, эл, ошол жерде 13 партиянын өкүлү, саясий күчтөр чогулуп, адилеттүүлүктү, акыйкаттыкты талап кылып чыкпаганда, сиз азыр балким түрмөдө болот элеңиз. Ошондуктан аларды душман көрбөңүз сиз. Өзүңүздүн мына ооруканага бардыңыз, 1000ден ашуун адам азыр жаратылып жатат. Ошолорго компенсацияны карашыбыз керек азыр. Аларды душман көрбөшүбүз керек. Өлкөнүн жаркын келечеги үчүн чыкты алардын бардыгы. Карап атабыз болот. Ошондуктан мына азыр Аида Камчыбектин айткан туура маселе. Сиз бүгүндөн калбай сөзсүз өзүңүздүн тарапкерлериңизге кайрылып, мага сын айтып аткан, менин ишими сындап аткан адамдар болсо, аларга мындай калыс мамиле кылгыла. Ар кандай радикалдуу күчтөр менен мындай коркуткан, бул туура эмес деп бир өзүңүздүн сөзүңүздү айтып койсоңуз, бул саясий күчтөр дагы баары ыраазы болот эле. Азыр мына эл көпчүлүгү сизди колдоп турат. Бул тана албайбыз эч кандай. Туура иштесеңиз биз жардам берели, колдойлу сизди. Эгерде ката кетирсеңиз, биз көзүңүзгө сайып көрсөтүп туралы. Азыр биз сизди колдойбуз. Туура эмес иштеп баратсам, катачылыктар кетип атса сындануулар. Сындаган сайын адам түзөлөт. Туура. Сындаган сайын түзөлөт. Ал жагын мен жакшы билем. Рахмат, азыр колдоп беребиз. Ошондуктан мына бүгүндөн баштап эми саясий экспертизаны жыйып, бир укуктук талаага түшүп, мындан ары саясатчылар, лидерлер баарыңар өз ара ар кандай келишпестиктерге чектөө коюп, бир мындай бир стабилдүү жашоону алып келели. Рахмат. Рахмат сизге. Сырбай министрин жакшы натыйжа көрсөтө алган жок. Ошон үчүн ушул ишини алмаштырганыңызды суранам. Өзүнчө ушул пандемия убагында бул киши өзүнүн жумушун көрсөтө алган жок. Ошол эле учурда сиз азыр эки кишини сунуштап кеттиңиз. Ушул саламаттык сактоо министрлигине жана билим берүү ушул министрлигине. Ушул эки багытты жакшылап караңыз. Эмне үчүн бул мен сиздерден